Нарындын Актала районунун Куртка айылында бир адамдан бир китеп акциясы өттү. Демилген айылдык жаштар көтөрүп, китеп адамды, адам ааламды оңдойт деген урандын алдында уюштурушкан. Анын алкагында айылдык мектептин окуучулары Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалим чыгармасынан үзүндү аткарып, көптүн алкоосун арзышты. Ал эми иш-чаранын коноктору айыл элинин ынтымагына баа берип, келечек муунга үлгү болгон улуулардын аракетине ыраазы болушту. Бул долбоор балдардын бош убактысын туура пайдаланууга өбөлгө болуп, зомбулук кайдыгерлик көңдү азыркы коомдун коркунучтуу көйгөйлөрүнөн алыс болууга тарбиялоосу айтылды. Аны менен катар китеп окуу адамдын дүйнө таануусун кеңейтүү менен руханий жактан азыктандырган жалгыз булак экени белгиленди. Бир адамдан бир китеп долбоору 2019 жылы Актала районунун Коштөбө айылынан башталып, кийин республиканын бардык аймагын камтыган ири долбоорго алынган. Анын арты менен бир жыл аралыгында 150 чукул китепканалар жаңыланып, жалпы 112 миңден ашык китеп топтолгон. Ал эми Куртка айылында өткөн самалыкта 600 дана китеп чогулса, иш-чаранын меймандары дагы 300 жакын китепти айылдык китепканага белек кылышты. Ушу бир адамдан бир китеп долбоорушу Кыргызстанда жалпы жайылып жатат. Аябай жакшы жайылып, окурмандар көбөйүп атканынан биз да таасирленип, эмнеге биздин айылга ачсак болбойт, биздин айылга деле китеп чогултуп, окуучуларды окутпасак, окутсак болот деген ой менен эле иш-чараны баштадык. Кудай буюрса мынтип айылдаштар жалпы колдоп алды, бирден китеп, тең 100 китепке чейин бергендер болду. Мен ушул мына бир адамдан бир китеп долбоору уюшулгандан бери өзүм дагы аракет кылып айылдагынан элдеринен чогултуп мурунда бир 200 китеп чогулткам. Андан кийин дагы жаңы китептер менен толукталып эл деген баягы көп түкүрсө көл болот дейт. Ушул жаштар колдоп демилге кылышып ушу биздин эле айыл калыпты, ушул эмнеге биз башка айылдардан кембиз дешип балдар ошо жаштары колдоп азыр жакшы бир 500 китеп чогулуп калды.